Ассаламу алейкум, урматтуу Аллахка ыйман келтирген мусулман бир туугандар! Ырдагандан жана музыкадан дагы деле баш тарта электер үчүн Аллах Тааланын өкүмүн жана пайгамбарыбыздын осуяттарын баян кылабыз. Пайгамбарыбыз исламга жаңы даават кылып баштаган убакыттарда Мекке мушриктери колунан келишинче динге тоскоолдук кылышкан. Пайгамбарыбызга жана ыйман келтирген мусулмандарга кордуктарды, кыйноолорду көргөзүп, Аллахтын жолунан тосууга, адаштырууга абдан аракет кылышты. Бирок акыйкат ислам акырындык менен жайылгандан жайыла берди. Динсиздердин аракети пайгамбарыбыздын дааватын токтото алган жок. Акыры алар айласы кетип, пайгамбарыбызды жана исламга кирген мусулмандарды ыймандан тосо албасак, динден кайтара албасак, анда эч болбосо жаңы мусулман болгон адамдарды динден чыгаралы, жаңы мусулман болгондорду кайтаралы дешти. Натыйжада кимде ким пайгамбарыбызды бир эле жолу уккан болсо же пайгамбарыбызга бир эле жолу жолуккан болсо, ал адамга дароо ырчы бийчи кыздарды жиберип, аларды ыр менен алаксытып, ырахатка батырып, пайгамбарыбыздын дааватына көңүл бурдурбоого аракет кылышты. Пайгамбарыбыздын акыйкат сөздөрүн чукур ойлоп, акыл калчоого, ойлонууга убакыт калтырбоого абдан аракет кылды. Адамдар максатсыз жашап, күнүн оюн зоок менен, көңүл ачуу менен өткөрүп, акыретти ойлонтпоо үчүн мына ушундай артисттерди ишке салышты. Пайгамбарыбыздын эскертүүсүнөн таасир алып, дүйнө акыретин ойлонуп, пикир жүргүзбөсүн деп, мушриктер көңүл ачуучу ырчы бийчи кыздарды ишке салышты. Бул үчүн Шам жергесинен ырчы кыздарды сатып алып келип, кээ бирлерин жалдап келишип, атайын мусулмандарды азгыруу үчүн даярдап коюшту. Бул бузук ишке мушриктер көптөгөн акчаларын сарпташты. Абдуллах ибн Аббас радиаллаху анхума айтат: Меккеде Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбарлыгынын алгачкы убагында ислам дааватын тосуу үчүн мушрик Надир ибн Харис өз акчасына ырчы кыздарды сатып алып келет. Күндөрдүн биринде бир адам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын даават сөздөрүн угуп, ыйман келтирсемби деп ойлонуп жүргөнүн угуп, ага ошол ырчы кызды дароо жиберет бирөөсүн. Ал ырчы кыз тиги адамга барып, ырдап берип, бийлеп берип, көңүлүн ырахатка буруп, аны пайгамбарыбыздын дааватынан алаксытууга, азгырууга аракет кылды. Анан Аллах Таала мына ушул окуяга байланыштуу кылып төмөнкү аятты түшүрөт: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا. Адамдардын арасында алаксытуучу сөздөрдү сатып алып, билимсиздик менен элдерди Аллахтын жолунан азгыргандар, Аллахтын жолунан адаштыргандар бар жана алар Аллахтын аяттарын маскара кылышат. Мына ушундай иштерди кылган адамдарга акыретте кордоочу азаптар бар. Лукман сүрөсү, 6-аят. Ыйык Курандын маанисин эң жакшы түшүнгөн аалым сахаба Абдуллах ибн Аббас радиаллаху анху бул аят музыкалуу ырлар жана баардык ушуга окшогон бузуку нерселер үчүн түшкөн деп айтат. Адабул Муфрат. Сахабалар арасында муштахид аалым Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анху дагы аятта тыюу салынган лахвал хадис, алаксытуучу сөздөр деген сөз бул ырчылардын ырлары деп үч жолу кайталап баса белгилеп айткан. Азыркы күндөгү ырчы бийчилердей эле тээ илгери деле, пайгамбарыбыздын убагында дагы жалданма ырчылар, артисттер болгон. Ошондуктан тыюу салынган. Кимде ким Аллахка жана акыретке ыйман келтирсе, анда бекерчилердин иши болгон ырчы бийчилерге кулак салбасын, ырларын укпасын, көңүл бурбасын. Аларга бөлгөн убактысын туура максатка, акыретке сарптасын, зикир ибадаттарды кылсын, намаз окусун, Аллахтан кечирим сурасун. Көбүнчө суроо келет: эс алуу, ырахаттануу үчүн же унаада баратканда алаксуу максатта ыр укса болбойбу деп сурашат. Жообу: жок, албетте болбойт. Музыкалуу ырларды угуу тыюу салынган жана арам кылынган нерсе шариятыбызда. Убакыт өткөрүү үчүн же жолдо баратканда алаксып туруу максатта укса болбойт. Сүйдүм, өлдүм деген ырларды, музыканы угуу жүрөктү карартат, акыретти унуттурат жана ыйманды алсыратат, Аллахты эстөөгө жана намаз окууга тоскоолдук кылат, адамды дүйнө менен алаксытып, негизги максат болгон Аллахтын ыраазылыгына жетүүгө болгон шыктанууну жоготот. Азыркы күндөгүдөй эле акыретин ойлобой, ырчы бийчилер менен алектенип, ошолорго акчасын сарптап, убактысын өткөрүп, жада калса тойлорун да шайтандын жарчысы менен коштотуп, эртели кечке убактысын ырлар менен өткөргөн акылсыздар тээ илгери деле болгон. Ошондуктан ислам шарияты ырдап бийлөөдөн жана алардын ырларын угуудан тыйган. Артист болуу жана музыкалуу ырларды ырдоо арам экендигине дагы деле ынана электер үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын куттуу хадистеринен далилдеп келебиз. Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Мин уммати аквамун ястахиллуна ал-хира вал-харир вал-хамра вал-маазиф". Менин үммөтүмдүн арасынан зына кылууну, жибек кездемеден кийим кийүүнү, аракты жана музыканы адалга чыгарган акылсыздар пайда болот. Сахих ал Бухари. Анас ибн Малик радиаллаху анху риваят кылган хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Саутани малунани фи дуния вал ахира". Эки түрдүү добушко бул дүйнөдө да, акыретте да каргыш айтылган. Биринчиси мизмарун инда ни'ма, жакшылыктарда музыка чыгаруу. Экинчиси вараннатун инда мусиба, кайгы келгенде кошок айтуу. Сахих ат Таргиб. Улуу сахабалардан болгон Абу Бакр радиаллаху анху музыканы шайтандын чоорусу деп атаган. Абдуллах ибн Масуд радиаллаху анху ырлар жүрөктө эки жүздүүлүктү пайда кылат деп айткан. Орто Азиянын устазы болгон имам Абу Ханифа айткан: "Музыка угуу бузукулук жана ал менен ырахаттануу куфурлук" деген. Ал эми имам Малик айтат: "Музыканы бузуку адам гана угат". Имам Шафи айткан: "Ырлар анык жаман нерсе жана ал нерсеге кызыккан адам акылы тайкы эсептелинет. Ошондуктан андай адамдар күбөлүк өткөн болсо сотто, анда анын күбөлүгү кабыл кылынбайт" дейт. Имам Ахмад айтат: "Музыка бул ыплас нерсе жана ыр ырдалып жаткан жерде олтурууга катуу тыюу салынат". Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, музыка жаңырып турган ресторандарда олтуруудан, ырдоодон жана той кылганда акча кетирип, атайын ырдоочуларды жалдап келип ырдатуудан алыс бололу. Урматтуу бир туугандар, колдон келишинче такыба болууга тырышып, Аллахтын өкүм буйруктарына моюн суналы. Унаада баратканда дагы алаксып кетейин деп музыка укпаңыз. Унааңызга шайтандын жарчысын койбоңуз береке кетирип. Андан көрө жолдо баратып зикир айтыңыз, дуа кылыңыз, истигфар айтыңыз, Аллахтан кечирим сураңыз, Куран угуңуз же устаздардын сабагын окуп таалим алыңыз. Аллах Таала баарыбызга туура түшүнүк, ыйман, инсап берсин. Аллахтын берген ыйман жолунда жүрүүнү баарыбызга насип кылсын. Акыйкат нерселерди акыйкаттай көрүп, мына ушундай акыйкатка ээрчүүнү баарыбызга насип кылсын. Акулу кавли хаза ва астагфируллах ли ва лакум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.